Ана сага машина, туугандар. Белый акула. Оно инибизди көрдүңүздөрбү? Өткөндө Оптима сатып кеткен. Буюрса, эми кезектеги автоунаа Шкода Октавия, 2016 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Документи боюнча баары жогу таза деп атат. Эми все равно текшересиздер. Наркы машинени дагы текшериңиздер. Вин код боюнча полный отчет сатып алыңыздар. Залог, арест, кредит, мредит чыгып калбасын, туугандар. Ал эми өзүңүздөрдүн коопсуздугуңуздар үчүн. Так, машина боюнча айтып өтсөк. 16, 1.6 автомат коробка, историясы таптаза деп атат. Өзү негизи под такси экен. Лицензиясы бар экен, страховкасы майга чейин деп атат. Ограничение менен коштуруш керек экен. Учурда 16 куюлма дискада, зимний дөңгөлөктө турат, анан жайкысы дагы бар экен. Аны дагы кошуп берем деп атат. Баасы боюнча 600 миң, плюс дагы соода кылсаңыздар болот. Фаралары рестайлингдики коюлган, 2018, 19тардыкы. Анан дагы айта кетчү нерсе, мына эшикти дагы алмаштырыптыр. Бул эшик дагы 2018 жылкы Шкода Октавиянын эшиги. Мындай карасаңыздар, цветтен айырма аз маз болот. Эми ички салон боюнча. Бул жерде пол, алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический күзгү, обогрев күзгү бар экен. Чехолдору баары ордунда, жакшы экен. Ева ковриги, евро коврик. Бисмилля рахмани рахим. Так, ички салону боюнча. Бисмилля рахмани рахим, от алдырып көрөбүз. Мунун да пробеги 342 539 экен. Так, ички салон боюнча штатный мафону, кондиционер, подогрев переднего сиденья, печка, так, автомат коробка. Мынабусу эмнеси? Мындай дагы бир нерселери бар. А, аукс экен бул. Аукс экен. Жакшы, подлокотник дагы бар, туугандар. Панель жактары таза. Мотор жагын ачып бер. Оп, бисмилля. Багаж жагында спойлер бар экен. Багаж жагын дагы көрсөтүп коеюн сиздерге. Таптаза машина. Өтө таза. Так. Арт жагы боюнча запаскасы ордунда, ключтөр ордунда, огнетушитель ордунда. Так, ветровиктер ордунда. Мотор жагы боюнча могу вин код менен текшересиздер. Мынакей. Так. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Защиткасы ордунда. Канча май ичет заменге чейин? 1 литр? 1 литр ичсе жакшы эле экен, туугандар. Жарым литр, жарым литр, 1 литр бул Шкодаларга мындай нормальный эле көрүнүш. Анча мынча мотор келип калган Шкодалар бар. Кыскасы, замен кылбайт да, только доливка менен жүрөт. Ал 1 литр жеген Шкода бул нормальный мотор. Жакшы. Мынау фараларга чейин караңгылатылган. Наклейка чапталган. Жакшы караптыр. Көрөсүздөр, туугандар. 600 миң, дагы түшүп берет. Видеонун темасында номер болот. Билесиздер, чалып байланышып көрүңүздөр.